7 каналдын берүүлөрүн түз эфирде кабар маалымат программасы улантат. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Дипломаттын өлүмү вакцинага байланыштуу эмес. Министрлик жалган маалымат тараткандар жазаланарын эскертти. Өзбекстанда анклавда калган үй-бүлө тагдыры, Жалал-Абаддагы Мамай айылындагы чек ара бөлүштүрүү иштери кандай чечилет? Чыр-чата калып келген мыйзамсыз курулуштар, Бишкек башкы архитектурасынын алешемдиктеринен миңдеген адам жабыркап келет. Садыр Жапаров ишмердүүлүгү менен өзгөчөлөнгөн өлкө жарандарына мамлекеттик сыйлыктарды тапшырды. Албетте, баарыңардын кошкон салымыңарды бирден санап өтүүгө мүмкүн эмес. Баарыңыздар татыктуусуздар. Кыргызстан катаал чектөөгө кайтууну көздөй элек, бирок оорудан айыккандардан жуктургандар көп. Бир күндө 162 кыргызстандык илдет жуктурса, анын 112 Борбор калада катталды. Мындан улам илдеттин очогу Бишкек менен Чүй болууда. Өлкөдө акыркы учурларда ооругандардын саны акырындык менен өсүп бара жатат. Вирус аныкталгандардын көбү Бишкек шаарынын тургундары. Бир күн аралыгында коронавирус 162 адамдан табылып, 82 бейтап айыгып чыкты. Талас жана Нарын облустарында илдет жуктурган жаңы учур катталган жок. Пандемия башталгандан бери өлкөдө 88700 киши коронавирус жуктурду. Анын ичинен дартты 84979 бейтап жеңди. Бактыга жараша өткөн суткада вирустан каза тапкандар катталган жок. Учурда ооруканаларда 564 бейтап жатса, 704 кыргызстандык амбулатордук дарыланууда. Илдеттин очогу болгон Борбор калада 14 мектеп окуучусунан жана 7 мугалим вирус жуктуруп алган. Учурда дарыланышууда. Мындан сырткары 3486 окуучу, 51 мугалим сасык тумоого кабылган. Коронавирустун жайылышынан улам өкмөт кайрадан катаал чектөө чараларын киргизүү болбой турганын маалымдады. Бирок оорунун ыктымалдуу кесепетине даяр туруу зарылдыгы айтылып, жарандарды коопсуздук чараларына олуттуу көңүл бурууну жана санитардык талаптарды аткаруу керектиги эскертилди. Комшу Казакстанда коронавируска кабылгандардын саны күн санап өсүп, илдет курчуй баштады. Бир күндө 2077 кишиден COVID-19 табылды. Ошондой эле өткөн суткада коронавирус менен пневмониядан 12 киши каза болду. Вирус көбүнесе Алматы менен Нур-Султан шаарларында катталып, аталган аймактар ушул тапта кызыл зонада. Айжамал Олжобай кызы, Мирзат Нууманов, 7 канал, Ош. Дипломаттын өлүмү вакцинага байланыштуу эмес. Саламаттык сактоо министрлиги Елена Баялинованын билдирүүсүнө жооп кайтарды. Эске салсак, тышкы иштер министрлигинин консулдук кызмат департаментинин орун басары Бактияр Шакиров коронавируска каршы эмдөө алгандан кийин каза болгонун блогер Елена Баялинова өзүнүн Facebook баракчасына жазып чыккан. Бирок Шакиров эмдөөгө алынган адамдардын катарында жок экендиги маалым болду. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы Шакировдун өлүмү боюнча териштирүү иштерин баштады. Тышкы иштер министрлигинин консулдук кызмат департаментинин директорунун орун басары Бактияр Шакиров 1-апрелде каза болгону маалым болгон. Саламаттыкты сактоо министрлигинин мурдагы басма сөз катчысы Елена Баялинова өзүнүн Facebook баракчасы аркылуу Шакиров коронавируска каршы эмдөө алганын жазып чыкты. 39 жаштагы маркумдун туугандары ага 2-апрелде эртең менен телефон чалышканда ал бир күн мурун COVID-19 каршы эмделгенин жана Кытайдын Sinopharm вакцинасын биринчилерден болуп алганын билдирген. Бактияр Шакиров Москвага кесибин жогорулатуу курстарына кетмек, ошондуктан эмдөө процедурасынан өтүүнү чечкен. Менин оюмча болгон окуяны терең изилдөө менен Саламаттык сактоо министрлиги объективдүү кызматтык иликтөө жүргүзүп, анын жыйынтыктары жөнүндө отчет бериши керек. Ал эми өлкөнүн дарыгерлери бул факт эске алып, кыйынчылыктарды, жаңы жоготууларды болтурбоо үчүн эмдөөдөн өтүү үчүн жарандарды кылдаттык менен текшерип чыгуусу керек. Бирок Саламаттыкты сактоо министрлигинин өкүлдөрү Елена Баялинованын билдирүүлөрү чындыкка дал келбей тургандыгын айтып жатышат. Тышкы иштер министрлигинин кызматкери Бактияр Шакиров коронавируска каршы эмделген жарандардын катарында болбогондугу маалым. Ал киши айтып атат, эми туугандар айтты, же болсо ушу жалга барып вакцина алыптыр деп дагы ушундай маалыматтар тарап атат. Биз азыр ал жал больница боюнча биздин министрликте ошол эле учур катталганда
өзүнчө комиссия түзүлгөн, ал комиссиянда жыйынтыгы болот. Биз ошо официалды түрдө маалыматка министрлик берди. Ошо бул жерде биздин реестрда өтпөгөндөн кийин мен айтып кетем, бул киши бизден вакцина алган эмес. Медицина боюнча адистер дагы Кытайдан алынып келинген Sinopharm вакцинасынан адам өмүрү кыйылды деген билдирүүлөргө кошулбай. Кыргызстанда кайрадан коронавирус менен ооругандардын саны көбөйүп жаткан чакта эмдөөдөн улам адам өмүрү кыйылды деген коомчулукту удургуткан маалыматтарды таратпоого үндөштү. Азырынча ушу эл араң турганда негизи так маалымат бериш керек. Жөн эле соц тармактарда биз деле катуу айтабыз саламат сактоо биздин бийликтерге. Бирок бул ишти бул эми элдин азыр общий ден соолугу болуп атат да. Мындай маалыматтарды абдан аккуратно так билип бериш керек да. Бактияр Шакировдун өлүмү боюнча Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы териштирүү иштерин баштады. Милициянын алдын ала маалыматына ылайык, Шакиров эне жана баланы коргоо улуттук борборуна дарыларын алып барып, ийне сайдырган соң көз жумган. Эске салсак, Кыргызстанда коронавируска каршы эмдөө 29 мартта башталган. Саламаттыкты сактоо министрлигинин маалыматына ылайык, алгачкылардан болуп дарыгерлер, укук коргоо органдарынын кызматкерлери, мугалимдер жана социалдык кызматкерлер эмдөөдөн өтмөкчү. Сапар Акунбеков, Көчөр Куанчбеков, 7-чи канал, Бишкек. Аксыда бир үй бүлө Өзбекстанда анклав катары калып калды. Аны Кыргызстанга көчүрүп чыгарууга жергиликтүү бийлик аракет көргөнү менен маселе чечиле элек. Жергиликтүү тургун өз үйүнө чек араны кезип өтүп кирип чыгат. Чек араны тактоолордон кийин Мамай айылында бөлүштүрүү иштери кандай жүрөрү азырынча беймаалым. Аталган айылдагы чек ара көйгөйү менен кабарчыбыз Руслан Калматов таанышып келди. Умаркуловтар турак жайына кирип чыгуу үчүн чек араны кесип өтүшөт. Алардын үйү коңшу өлкөнүн аймагында калган. Бул үй бүлө 1956 жылдан бери ушул жерде жашайт. Өздөрү чек арадан эркин кирип чыкканы менен туугандары жана башка тааныштар келсе, чек арачылардан уруксат алууга туура келет. 2014 жылы солдат келип турушту баштады эми Өзбекстандык эме болуп границаны корктап. Ошодон биягына ушундай кирип чыгып атабыз, жакшы. Руксат алып кирип чыгасыз үйүңүзгө да? Жок, жок, руксат албайм мен. Коңшуларым тууган уруктарым келсе руксат сурайм. Өзүмө, бала чакама эме кылбайт, үн чыкпайт. Таанит да бул частагы солдаттар мени, бала чакам полный таанышат. Машинаңыз кирип чыкканда текшерет. Машинамы кирип чыкканда кээ бири текшерет, кээ бири текшербейт ушундай. Умаркуловдарды көчүрүп чыгуу максатында жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жер тилкесин бергени менен алардын там салууга каражаты жок. Ошол себептүү анклапта калган үй бүлөнүн тагдыры арасат жолдо турат. Кыргызстан пункту болгон да ошол жер. Атам Рахмат 56 жыл там салган Кыргызстан болуп жашаганбыз. Ошо боюнча эми ошол жерде жашап турабыз. Эми граница болсо ошо көчөсүн деди биздикилер. Өзүбүздүн мэр көчө ошо 15 сотук участка берген. Там салып беребиз деген өкмөт тарабынан там салып беребиз деген. Эми ошону күтүп отурабыз эми. Аксыдагы үңкүр толун алдындагы Мамай айылы кыргыз өзбек чегинде жайгашкан. Мында өзбекстандык тургундардын үйлөрү аралаш отурукташып, чек араны бөлүштүрүү тактоо ушул тилкеде кыйынчылык жаратууда. Мисалы, бул көчөнүн бир бетинде коңшу өлкөнүн жарандары жашайт. Алардын ортосундагы жол чек ара катары саналып, өзбек чек арачылары кайтарат. Оң тарап Кыргызстан, сол тарап Өзбекстан. Ылдый жакта границанын боюнда жашайбыз. Бир жагыбыз Өзбекстан, бир жагыбыз Кыргызстан. Биз жашаган жер. Жолдун туурада кошунабыз Өзбекстан, а биз Кыргызстанбыз. Ошо эшикке чыксак эле, ушу солдат ошолор кыйнайт да бизди. Анан ушуну тезирээк чечип берсе бизге дагы жакшы болот эле, элге дагы жакшы болот эле да. Мамай айылында 80 түтүн кыргызстандыктар жашайт. Соңку учурда чийлешип отурукташкан айылда көчөдө жүрүү да кооптуу болуп баратат. Анткени кээ бир жолдорду өзбек тарап тосуп алган. Анан жолду ачыш керек. Бул жол болсо бизге оңойраак болот да. Эмнеге дегенде бияктан кышында кыйналып калабыз да, кышында кыйналып калабыз. Анан биякты мектепке жолго ачып бериш керек. Бияктычы. Биякта деле жаш балдар бияк менен каттап кыйналышат да, кышында, жамгырда. А бияк жакын да, бизге анча.
Назарбек Козубаев та үйіне қонық чақыруда Өзбекстандық әскерлерден рұқсат алады. Анын тұрақ жайы да өзбек тарап жауап салған жолдың бойында жайғашқан. Мұрда ең еркен үйіне келіп шыққан жолдағы шектеу ақырғы 5 жылдан бері уланып келе жатыптыр. Мұндан ұлам шекара тілкесі қантеп тақталады болды екен деген сұрау жүрегін ойып келеді. Жолдың бұл бетінде мен бір Өзбекстан жашаймын. Бірақ мына Өзбекстан солдаттары бұлан тартышып отырмын. Үйімге мейман келе албайды. Рұқсат сұрап кіреді. Чоң машинада чоң болып алып кіратынбызбен рұқсат сұрап кіргізбейді. Асылда Қырғызстаннан жүре беріш керек бұл жолдан. Бұл ел жүріш керек, мектеп оқушылары жүріш керек. Қашандан бері ұшындай болады? Емі бір жыл, екі жыл барған сары күшайып кетіп жатыр. Бұлар тосылып-тосылып Қырғызстан секен жүрбай қойып жатыр. Мамай айылы Наманган облысының Жаңақорған районымен шектеседі. Ал жақтағы айылдың аталышы да Мамай деп аталады. 2018 жылы ұшыл тілкеде Ақсының бір тұрғыны өзбек шекарашысының оғынан қаза тапқан. Мұнда шекараны жерінде тақтау іштері жақында басталады. Өзбекстандықтар менен біздің қырғызстандықтар тығыз жайғашып алғанда, чиелешіп бір-біріне кіріп, баяғы границаны бөлгенде дағы әрбірі эми болып қалған. Ошол учурда біздің граждандардын үйі Өзбекстан жақта жашаған, бірақ Қырғызстандың гражданындай ма? Өзбекстандың ле гражданының үйі бізде де қалып қалды. Бірақ ошол учурда мен дағы задание бергенмін, бірақ ошол үйлерді алмашу бойынша дағы ошол бір-біріге алмаштырып бергіледі. 31 мартта Ұлттық қоғамдық мемлекеттік комитетінің төрағасы Қамшыбек Ташиев та ұшыл айылдың тұрғындары менен жолығышқан. Жергілікті тұрғындар шекара жана башка маселелерді айтып чыгышқан. А уялған айтты, не болды? Мен Өзбекстаннан түшкенмін, келін болып. Анан? Келін болып келгеніме 22 жыл болды. Шешеден бері паспорт алып қоятырмын. Жалал-Абад облысы аймағында екі тараптуу кыргыз-өзбек сүйлөшүүлөрдөн кийин талаштуу чекара тилкеси калган жок. Жакынкы бир айдын ичинде облыс аймагында 3 чекара өткөрүү бекети да ачуу пландалууда. Бегаватты ача турган болдук. Транспортный кылып туруп ачабыз. Оор машина деле, жүк машина, жеңил машина деле өтө турган кылып, Сейдикумга эме кылынды, только пешеходный жөө өтө турган кылып туруп. Анан Кеңсай деп, муну Наманган менен прямой карым-катнаш кылганга бизде алардын үч коргон деп коет, ошол эле мен дагы транспортный кылып ачкан атабыз. Руслан Калматов, Шахзада Гамбердиев, 7-чи канал. Эмомали Рахмон Кыргызстандын эгемендигин сыйлашы керек. Мындай пикирин укук коргоочу Турсунбек Акун 7-чи каналдын расмий сайтына берген эксклюзивдүү интервьюсунда билдирди. Анын айтымында Эмомали Рахмон 7 апрелде Ворух анклавына учуп келери тууралуу расмий булактардан белгилүү болгон. Бирок өлкөнүн тышкы иштер министрлигине Тажикстан тараптан бул боюнча эч кандай нота жолдонгон эмес. Ворух анклавына Кыргызстандын аймагы аркылуу өтөт. Андыктан тажик мамлекет башчысына эгемендүү элдин бүтүндүгүн сыйлоо сунушу айтылды. Мен ойлойм, Эмомали Рахман мырза өзү өтө билимдүү, Тажикстанды 20 жылдан ары башкарган эл кадыры баркы бар президенттердин бири. Мен ойлойм, ушул кол алдындагы ушул министрликтер, кол алдында аппарат президенти, ушул Тажикстандын тышкы иштер министрлиги ушундай бир эме катачылыкка жол берип коюп атабы деген чоң ишенимибиз бар. Башканы айта албайбыз. Ал эми ошон үчүн мен укук коргоочу катары мына ушундай алешемдикке жол бербеш керек. Але учуп келүүдө биздин президентибиз бар, суверендүү мамлекетбиз, биздин территориябыз бар. А Ворух анклавына биздин территория аркылуу кирет. Анын үчүн уруксат керек. Ошон үчүн ушул жагын гана бир сыйлап коюсун, урматтуу Рахман мырза, ушул жагын сыйлап, эл аралык стандарттарды сыйлап, эл аралык протоколду сыйлап, макулдашууларды сыйлап коюшун өтүнөм. Баткен облусунда Өзбекстанды Сох анклавы менен байланыштырып турган Сох Риштан жолундагы өтүкчү жана кайтпас чегара бекеттеринин расмий ачылышы болду. Бул иш-чарага Баткен облусунун башчысы Өмүрбек Субаналиев жана Фергана облусунун башчысы Хайрулло Бозаров баштаган эки тараптын жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, жергиликтүү тургундар катышты. Эки элдин достугун бекемдеген саамалыкка биздин Баткендеги кабарчыбыз да күбө болуп келди. 2013 жылдан бери жабылып турган Сох Риштан жолундагы кайтпас жана өтүкчү бекеттери ачылды. Чегара бекеттердин ачылышы өзбек элин кубантты. Анткени бул жолдун жабылышы менен Өзбекстандан Сохко өтүү үчүн 250-300 чакырымды басып, кадам жай өткөрмө бекети аркылуу өтүп келишкен. Узак жолдору кыскарганын айтышат. Бизде битте проблема болуп атат. Бизде бир көйгөй бар болчу. Бул Риштан жолу жабылгандан улам Өзбекстандагы туугандарыбыз менен карым-катнашыбыз үзүлүп калган болчу. Ысык суук мааракеде катта
башташы албай калган элек. Президенти Садыр Жапаров ушул жолду ачып берди. Миң рахмат айтабыз. Эми биз 300 чакырымды айланбай, 50 чакырым менен барып келебиз. Азыр Аллахка бир. Соо Христиан жолу 2013 жылы чарба окуясынан кийин Кыргызстан жактан бир тараптуу жабылганына себеп соктуктар 30 кыргызды барымтага алганы болгон. 2019 жылы сентябрь айында бир саатка ачылып кайра жабылып калган. Бул жолдон оор жүк ташуучу унаалар өтпөй тургандыгы маалым болду. Ал эми соктон өтүүдөгү айрым чектөөлөр бара-бара алынаары айтылууда. Азыр ошонун бардыгын по этаптын бардыгын жоебуз деп атат да. Бардыгы. Анткени экономикалык катташка бул эми тоскоолдук болгош керек да. Эки өлкөнүн облус башчылары алгач кайтпас өткөрмө бекетинде жолугушуп, чек ара бекеттеринин ачылышы эки элдин достук мамилесин гана чыңдабастан соода сатык кылууга жол ачылаарын белгилеп өтүштү. Кайтпас жана өтүкчү өткөрмө бекеттерин ачуу маселеси эки өлкөнүн президенттери 11-12 мартта Ташкентте өткөн сүйлөшүүлөрүндө жетишилген. Эми бул жайда кыргыз өзбек эли баягыдай эле эч кандай тоскоолдуксуз Кыргызстан менен Өзбекстандын аймагына өтө алат. Эми алдыда биз келечектүү өнөктөш катары Баткен Фергана кызматташтыкты өнүктүрөбүз деп мен ишенемин. Облустар аралык кызматташуу үчүн чек арадагы өткөрүү жайларынын ачылышы, жанданышы өзгөчө мааниге ээ. Бул өткөрмө бекеттеринин ачылышы өз ара мамилелерибизди дагы да бекемдешке жол ачары турган кеп. Кыргызстан, Өзбекстан ортосундагы соода саттыктын жогорулашы да турган кеп. Эки өлкөнүн ортосундагы мамилелерди эң жогорку деңгээлге чыгаруучу убакыт келди. Бул боюнча эки өлкөнүн башчыларынын бизге берген тапшырмасы болгон. Эки президентибиздин күчтүү саясатынан улам бүгүн буга чейин Сок анклавынын тургундары Өзбекстандын негизги аймагына барып келүү үчүн 80 чакырымдай жол басып, Кыргызстандын Кызылкая шаарына жакын жайгашкан Пүлгөн чек ара өткөрмө бекети аркылуу бир топ жерде айланып өтүштү. Айжамал Мырзадоолат кызы Жыргал Абдыжалил уулу 70 канал Баткен. Кыргыз казак чек арасындагы ак жол көзөмөл өткөрмө бекети капиталдык оңдоодон кийин ачылды. Ачылыш аземине Кыргызстандын премьер-министри Улукбек Марипов жана Казакстандын өкмөт башчысы Аскар Мамин катышты. Алар биргеликте билдирүү жасап, чек ара пунктун ачууга старт беришти. Өткөрмө бекетин оңдоо иштери былтыр март айында башталган. Бул үчүн республикалык бюджеттен 305 миллион сом сарпталганы белгилүү болду. Анын ичинен курулуш монтаждоо иштерине 225 миллион, техникалык жабдууларга жана жабдууларга 80 миллион сом которулган. Буга чейин ак жол чек ара бекети күнүнө 10 миң адам өткөрүүгө ылайыкталса, мындан ары 35 миң адамды тейлөөгө шарт түзүлдү. Ал эми суткасына 1,5 миң автоуна текшерилип келсе, алардын саны 5 миңге чейин көбөйдү. Президент Садыр Жапаров ишмердүүлүгү менен өзгөчөлөнгөн өлкө жарандарына мамлекеттик сыйлыктарды тапшыруу боюнча салтанаттуу аземге катышты. Мамлекет башчысы өз сөзүндө быйыл Кыргызстанда маанилүү окуя өлкө эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгы белгиленерине токтолду. Анын айтымында 30 жылдык саясий тарыхыбыз ар кандай окуяларга бай болду. Бирок кыргыз эли башкы максаттан мамлекеттүүлүктү чыңдоо мүдөөсүнөн тайбай, тынбай изденип келе жатат. Себеби элдин көксөгөнү стабилдүүлүк, тартип жана өнүгүү. Президент ушул күндөрү өлкө дагы бир тарыхый окуянын алдында тургандыгын, жергиликтүү кеңештерге шайлоо менен чогуу жаңы баш мыйзамдын долбоору боюнча референдум өтөрүн белгиледи. Садыр Жапаров жаңы конституция эл журт күткөн туруктуулукту, ыраттуу өнүгүүнү алып келет жана мамлекеттик органдардын ишинде бюрократиянын деңгээлин бир кыйла төмөндөтөт деген терең ишенимин айтты. Сыйлангандардын арасында Дүйшө Кудаяров, Кемел Ашыралиев сындуу алыптар бар. Маданият менен адабият өкүлдөрүнүн сыйланып жатканынын атайы белгилейин. Бул тармактар буга чейин жетиштүү камкордукка бөлөнбөй келсе да, бая айтканымдай, элибиздин таланттуу уул кыздары кол куушуруп отурбай, улутубуздун урматы үчүн кара жанды кар чуруп, чаалыкпай мээнеттенип келишкен, рухий дөөлөттөрдү жаратууга салымын кошуп турушкан. Албетте, баарыңардын кошкон салымыңарды бирден санап өтүүгө мүмкүн эмес.
баарыңыздар татыктуусуздар, эл журт силер менен сыймыктана бермекчи. Сыйлыгыңыздар кут болсун. Бакыт Дегенбаев энергетика жана өнөр жай министринин орун басары болуп дайындалды. Бул тууралуу аталган башкармалыктын басмасөз кызматы билдирди. Маалым болгондой, жамаатка жетекчинин жаңы орун басарын энергетика жана өнөр жай министри Куанышбек Турдубаев тааныштырды. Министрдин айтымында бүгүнкү күндө министрликке өнөр жайдын андан ары өнүгүшү жана өндүрүштүк потенциалдын өсүшү үчүн зарыл шарттарды түзүү боюнча маанилүү милдеттер коюлган. Бакыт Дегенбаев кыргызстандыкын сатып ал кыймылынын жана Made in KG демилгесинин негиздөөчүсү. Эки миң жыйырма биринчи жылдын март айына карата кумшекердин орточо баасы Кыргызстанда 64 сом 36 тыйынды түзүп турат. Бул азыктын наркы 2020 жылдын декабрь айынан бери 10 сом 14 тыйынга же 19% кымбаттады. Улуттук статистика комитетинин сайтындагы маалыматка ылайык, кумшекер Исфанада кымбат сатылууда, Таласта арзан. Өкмөт азык түлүк базарындагы бааны турукташтыруу максатында Орусиядан кумшекер жана өсүмдүк майын өз баасында сатып алып, апрель айында өлкөгө алып келгени жатат. Айыл суу чарбасы жана аймактарды өнүктүрүү министрлиги билдиргендей, Орусия менен 500 тонна өсүмдүк майы жана 3000 тонна кумшекер алып келүү үчүн келишимдер түзүлгөн. Май жана кумшекер материалдык резервтер боюнча мамлекеттик фонддун кампасына келип түшөт. Расмий маалыматка караганда, COVID-19 илдетине байланыштуу чектөөлөрдөн улам, бир жыл ичинде Кыргызстандын ички дүң продукциясы 8.6% төмөндөп кетти. Өкмөт башчы Улукбек Марипов Бишкек башкы архитектурасында шаардын архитектуралык түзүлүшү жана ишкерлер менен жарандар ортосундагы талаш тартыш маселелерге жол берген бир катар жетекчилерге сөгүш бергенине 2 жумадан өттү. Бирок буга карабай курулуш иштерине байланышкан чыр чатактар токтобой келет. Андан бери 7-чи канал мыйзамсыз курулуштар боюнча бир нече чырылуу окуяларды чагылдырып берди. Бишкек шаарындагы талаш тартыштын келип чыгуу себептерин билүүгө кабарчыбыз Жылдыз Капарова кызыгып көрдү. Акыркы бир жумада 7-чи каналдын кабар берүүсүнүн өзүнөн эле бир нече мыйзамсыз курулуш менен байланышкан чырлуу окуялар чагылдырылды. Алардын көпчүлүгү жаңы курула турган көп кабаттуу үйлөр менен жергиликтүү жашоочулардын ортосундагы кагылышуу. Подкопали прямо эмленин астынан забор, стенанын астынан вообще. Азыр мен күтүп атам. Бүгүн ночью кулайбы, азыр кулайбы. Мен буларга канча арыз жаздым, акимиятка жаздым, гостехинфекцияга жаздым. Эч кандай жыйынтык жок да. Мыйзамсыз башталды делген курулуштар сураштыра келгенде эле тийиштүү кызматтардан атайын кагазы бар, мыйзамдуу болуп чыга келет. Мындан улам шаар тургундары арасында орунсуз курулуштарга ойлонбой уруксат берген архитектура, экотехинспекция жана мамлекеттик экспертиза кызматтары акчага баарын сатып коет деген көз караш калыптанган. Потому что вот это общественное место, вот как можно тротуар было передать частную собственность. Арыз жазылып атат, арыздар бүт бардыгы берилип атат, бирок алардан эч кандай бир жыйынтык жок да. Келген да жок, караган да жок. Экспертиза заключениясын кандай берет, когда есть нарушение на лицо. Вот. Значит, алар тоже. Бишкек башкы архитектурасынын жетектөөчү адиси Азамат Аскар уулу мыйзамсыз курулуштардын көбөйүүсүнө шаардын деталдык планы жоктугу себепчи дейт. НПОлор заявление арызданып атышып, ошо жокко чыгарылды. Анан ПДП негизи менин оюмча керек деп ойлойм. Ошо ПДП жоктун айынан ушундай талаш тартыштар болуп келатат. Ал эми Бишкек шаардык экологиялык техникалык коопсуздук кызматы учурда жалпы 43 объект менен соттошуп жатат. Алардын көпчүлүгү өз маалында тийиштүү документтерин топтоп, каттоодон өтпөй курулуш баштагандар. Арасында экологиялык техникалык талаптарга таптакыр туура келбегендер дагы бар. Биз сотко катышабыз. Сотко катышкандан кийин текшерүү кагаздарды апарып берип атабыз. Мына мыйзам курулуп атат деп атабыз. Бул жерде болуп атат. Эртең мунун жоопкерчилигин ким алат деп атабыз. Анан эми ошого карабастан эми соттор кээ бирде ошо курулуш тармактарына соттун өкүмдөрүн чыгарып берген учурлар да болот. Мисалы, мен айтып кете алам. Каралаева көчөсүндө бизде дагы бир 5 кабаттуу образовательный центр бар. Колдорунда бир дагы документ жок. Бирок биз соттон утулуп калдык. Эмне себептен утулуп калганыбызды бизге өзүбүзгө да табышмак болуп, биз сотко бүт кагаздарды бердик, бирок сот биздин доо арызыбызды четке какты.
Сот маселени кандай караганы өзүнчө тема. Башында мыйзамсыз деп чечим чыгарган кызматтар соттун өкүмүнөн кийин аларды кайрадан кадимкидей эле каттоого алууга мажбур. Алсак тротуарга чыгып кетти деп айып тагылган үйлөр соттун кароосунан кийин үйдүн жарымын бузган учур дээрлик жок келсе. Деген менен ишкерлерге деле оңой эмес. Таштасаң жашайсың, таштабасаң какайсың деген куруучулар эл арасына чыгып чындыкты айтууга батынбайт. Кокустан көз көрүнүп калса, чексиз текшерүүлөрдүн алдында калып, бизнеси жабыр тартат. Бюджетте миллиондогон налог төлөп атабыз. Как старший брат катар үстүдөн карабай, как партнер катар караш керек. Эй, могул жердин законду бузуп атасың. Мунун моундай кылсаң бузулбай закон деш керек. Биз законду бузуп койгондон кийин уголовный ишти козгоп коюп, чекесинен биз тоскоол болбош керек. Ишкерлер өкмөт башчы Улукбек Марипов менен жолукканда текшерүүчү кызматтар аңдып барып жазалоо, айып салуу менен гана убара болуп жүргөнүн, анын ордуна тийиштүү талаптарды үйрөтүүсү керек деген сунушташкан. Жылдыз Капарова, Темир Избасканов, 7-чи канал, Бишкек. Ыйык Рамазан айы быйыл 13-14 апрелден башталары күтүлүүдө. Атайын адистер орозо кармоодо убактысын айга карап белдешип, так маалыматты орозонун башталышына бир күн калганда тасташат. Ал эми дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму орозо айт майрамын ачык жайда санитардык талаптарды сактоо менен адамдардын санын кыскартып өткөрүүнү сунуштады. Орозо исламдын негизги 5 түркүгүнүн 4-сү. Бул ибадатта пенде таң аткандан баштап күн батканга чейин тамак ичүүдөн жыныстык мамиледен ушак айтуу сыяктуу дагы башка оозду ачып жиберүүчү себептерден сактанат. Ачка болуу кедей кембагалдардын абалын сезүү, напсини башкарганга үйрөнүү үчүн экендиги айтылып келет. Былтыркы жылы Рамазан Шарип таравих намазы өкүнүштүү. Таравих намазында Таравих намазы окулбастан жана өтө оор абалда биз мындайча айтканда бечара абалда Рамазандын түндөрүн өткөзгөнбүз. Буйруса быйыл толугу менен иншааллах Рамазан Шарипте таравих намаздар окулат деген ойдобуз. Орозонун башталышы айдын чыгышына жана бүтүшүнө карата так аныкталат. Бул тууралуу жакында Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы так маалыматты берерин айтууда. Аны менен катар 7-чи каналда дагы түз эфирде берилүүчү ыйман көрсөтүүсү аркылуу орозо тууралуу толук маалыматтар берилет жана соц тармактагы баракчаларда календарлар жарыяланат. Тууган уруктан, ата-энеден, колу кошунудан, коллективден бүтүн кечиришип Рамазанга таптатынакай бир ак жол менен калыс ниет менен кир баруу ар бирибизге насип кылсын. Рамазан Шарифте эл тилек кылып жаратканга жалбырай турган убакыт келе жатат. Дарыгерлердин айтымында орозо кармаган дене өзүнчө кароого алынган сыяктуу болуп, ички органдарды ороогон майлар эрийт, дененин сергектиги артат, дагы иммунитет күчтөнөт. Анан эгерде гастродуоденит болгон болсо, же болсо бир функционалдык өзгөрүүлөр менен ооруп калган бейтаптар болсо, ошол кезде обострение болбосо тутса болот. Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму диний майрамдарды белгилөө боюнча кеңешин жарыялады. Анда алдыдагы орозо айтты ачык абада өткөрүү сунушталат. Санитардык талаптарды сактап, майрамдоону убакыттын жана адамдардын санын кыскартуу зарылдыгы белгиленди. Ал эми Кыргызстанда эпидемиологиялык абал ар кайсы аймакта ар башкача кырдаалда болгону үчүн чектөөлөр тууралуу чечим кабыл алуу жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө жүктөлгөн. Бул жаатта Ош шаарында алдыңкы күндөрү мектеп, балабакча жабылышы мүмкүн. Бирок орозо айына байланыштуу эч кандай чектөө каралай элек. Кырдаалга жараша биз этап-этабы менен анан кийин ошо чектөөлөрдү киргизиш мүмкүн. Эгерде кырдаал курчу турган болсо. Эгер курчубай турган болсо, биз азыр анчалык биз чектөөлөргө барбайбыз. Былтыр орозо айы карантин учуруна туш келген. Республикалык штаб муфтият менен макулдашып, жарандарды жамаат менен ифтар өткөрбөөгө чакырган. Анын ордуна азык-түлүк иретинде таратып берсе сообу тиери түшүндүрүлгөн. Оорунун катталуусу аймактарда азайган менен 3-чү толкун кооптулугу бар. Кыргызстан дагы деле пандемия шартында жашап, илдеттен толук кутула алган жок. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Узап бараткан жума дал ушундай маалыматтардан топтолду. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Саламатта болуңуздар.